Москва шаарында, сүйүктүү айымдар, сиздерди көптөн көп ойлондуруп келген орчундуу көйгөйлөрдү чечүү мезгили келди. 2015-жылдын 19-апрель айында Кыргызстан айымдары тарабынан уюштурулган Москва шаарында алгачкы жолу өтүүчү «Дүйнө айымдары» аттуу форумга чакырабыз. Алгачкы сапар өтүүчү форумга Кыргызстан жана Россия Федерациясынын үй кожойкеси, бизнес айымдар, таланттуу кыз келиндер, колунан коору төгүлгөн кол өнөрчүлөр, сүрөтчүлөр, акын, коомдук ишмер, деги эле баардык айымдар катышат. Биз сиздер менен бул форумда эмнелерге жетише алабыз? Ден соолугубузга кам көрүүнү үйрөнөбүз. Коомубузда аялдардын ой пикиринин укулуктуулугуна жетише алабыз. Бир туугандар, жакындар менен жылуу мамилебизди өөрчүтөбүз. Эсте калган жагымсыз көз ирмемдерден тазаланып, жаңыча ой жүгүртүү менен жашообузду көрктөндүрөбүз. Бир күндө эмес, ар күндү бактылуу жашоого үйрөнөбүз. Если вы хотите увидеть идеальное будущее ваших детей, давайте внесем наш вклад уже сейчас. Too long, too late. Who was I to make you wait? Just one chance, just one. Сиздин да ордуңуз биз үчүн өзгөчө. «Дүйнө айымдары» аттуу форум. Москва шаары, метро Партизанская, ГК Измайлова Альфа корпусунда өтөт. Love you. I loved you all along. I miss you. 19-апрель күндөрү саат 9:00дөн 18:00го чейин. Кирүү акысыз. Сүйүктүүлөр, өзүңүздүн бир келчү жашооңузда кайдыгер болбоңуздар. Келгиле, чогулалы, биргелекте биз далай бийиктиктерди багындыра алабыз.